Орус Кыргыз өнүктүрүү фондусу чакан жана орто бизнести колдоо максатында ишкерлерге жана жекеменчик ишканаларга 12% менен насыя берип келет. Бул ыкма өлкөдө жумушсуздук маселесине да оң таасирин көрсөткөн, фонддон каражат алып үзүрлүү иш жүргүзүп келе жаткан ишканалардын ийгиликтери менен биздин чыгармачыл топ таанышып келди. Бул түрмөктөлгөн желим тасмаларды ишкана каалагандай өлчөмдө чыгара алат. Сапаты жагынан да талапка жооп берет. Мындай желим баштыктарды жана тасмаларды чыгаруучу ишкана Орто Азия аймагы боюнча Кыргызстанда гана бар. Мы раньше не могли делать. Азыркы учурда Тажикстанга экспорттолуп жатат жана Казакстандын айрым аймактарына жөнөтүп жатабыз. Албетте биз экспортту көбөйтүүнү көксөп жатабыз. Бирок биз алган $150 000 баарына жетпейт. Желим баштыктарды жасап чыгарууда ишкана жабдыктарын жаңырткан. Буга Орус Кыргыз өнүктүрүү фондусунан 2015 жылы 31 миллион сом, 2016 жылы $100 000 жеңилдетилген насыя алуу менен ишке ашкан. Начали делать. Ишкана каалагандай баштыктардын түрлөрүн чыгара алабыз. Эң биринчи күнөскана желим тасмалын чыгаруу менен баштадык. Азыр жакшы ишти да өстүрөлү деп жатабыз. Ал эми жаңыланган жабдыктар менен иш жүргүзүп жаткан ишкана бетондон жасалган курулуш материалдарын жана турмушка керектүү буюмдарды чыгарат. Эң негизгиси бетон аралаштыргыч түйүнү заманбап жабдыкка алмашылып, сапат жагынан көрсөткүч жогорулады дейт ишкана жетекчиси. В будущем возможно расширение. Биз Орус Кыргыз өнүктүрүү фондусунан 32 миллион 363 839 сом насыя алып, заманбап жабдыктар менен камсыз болдук. Эми дагы пландарыбызда ишкананын ишин кеңейтип, дагы жаңы жабдыктарды алалы деген ойлорубуз бар. Орус Кыргыз өнүктүрүү фондусу чакан жана орто бизнести колдоо программасынын алкагында $1 миллион чейин ишканаларга насыя берип келет. Берилген каражаттар көбүнчө жабдыктарды оңдоп түзөөдөн өткөрүү иштерине каралууда. Банктар менен абдан тыкыз иштешип атабыз. Эң негизгиси бул максат биздин каражаттардын максаттуу пайдаланышы. Каражат насыялар сом менен жана доллар менен берилип атат. Сом менен 12% берилип атат, доллар менен болсо 5%. Айтылган пайыздык үстөктөн тышкары банктар эч кандай кошумча комиссия жана башка төлөмдөрдү алууга укуктары жок. Мөөнөтү 5 жыл түзүп атат, анын ичинен 12 ай каникул. Жалпысынан фонддун бөлгөн каражаттарынын 70% жабдыктарды жаңылатуу иштерине кетсе, 30% жаңы ишкана ачуу ишине жумшалат. Алишер Аскарбеков, Чыңгыз Жумагулов, Коомдук биринчи канал.